Парламенттегі Республика Атажурт фракциясы өлкөдөгү сот реформасы жана анын жыйынтыктары тууралуу маалымат укту. Соттордун үстүнөн элдин нааразычылыктарын көптүгү бул системадагы реформанын ишке ашпай жаткандыгынын далили дешти эл өкүлдөрү. Бир эле аталган фракцияга өткөн жылы 1000 ашык арыздар келип түшкөн. Алардын бардыгы коррупция жана акыйкат чечим чыкпагандыгы боюнча даттануулар. Мындан тышкары маяналарынын аз экендигине карабастан сот болууну каалагандардын саны арбууда. Орточо алганда бир сот кызматынын ордуна орточо эсеп менен азыр конкурстарга 3 адамдан 10 адамга чейин талапкер болушат. Казакбаевдин айтымында соттордун айлыктары 17 000 50 000 чейин жетет. Ошондуктан алардын маяналарын көтөрмөйүн сот адилеттигине жетиш кыйын экендигин бир нече фракция мүчөлөрү айтып чыгышты. Айлык акыларын жана айткандай 5 000-6 000 доллар кылуу үчүн сөз түрдө айлык акча талап кылат. Бирок реформа акча талап кылганга жараша жыйынтыгын абдан жакшы берет да. Жыйындын башынан аягына чейин бул багыттагы маселени талкуулоо үчүн тийиштүү жетекчилердин жоктугу, айрым суроолор жоопсуз калгандыгына нааразычылыктар айтылып жатты. Сот реформасы эмне болду десе аягына чыгып атат дейт. Эмнеси аягына чыгып атат? Аны түшүндүрүш керек да. Жок. А тиешелүү жогорку сот, соттор тандоо кеңеши, тартип комиссиясы дегендер келген жок бизге. Укук коргоочу Чолпон Жакыпова Кыргызстандын соттору өз функцияларын аткарбай жаткандыгын билдирди. Ал өз сөзүндө сот системасын көтөрүүгө донорлор тарабынан бөлүнгөн акчалар жыл сайын көбөйгөнү менен жада калса сот кечи сайты да тийиштүү деңгээлде иш алып барбайт. Ал эми дагы бир укук коргоочу Рита Карасартова реформа алкагында бардык сот залдарына видео камералар орнотулушу керек. Бул борбордогу айрым гана залдарда болгону менен анын жазууларын алуу мүмкүн эмес деди. Катышуучуларга ошол видео протокол дегенди бир да соттон ала албайсың. А видео жөн эле кереги жок да. Ал деген бул соттук отурумда бул бала мынтип айткан, азыр деген башкача көрсөтмө берип атат деп туруп далил кылган үчүн берилет да. Фракция отурумунда маалым болгондой, жыл сайын сот органдары тарабынан 300 ашуун кылмышка шектелген адам актылат. А бирок кылмыш иштерин туура эмес козгогон үчүн бир да тергөөчү жоопкерчиликке тартылган эмес. Ошолордун акталганы боюнча, демек кылмыш иш туура эмес козголгон, аларды туура эмес биз камаганбыз. Бир жылдан 3 жылга чейин жаткандары бар арасында. Канча тергөөчү же прокурор ошол туура эмес ошолорду кылмыш козгогон үчүн камалды. Тергеген тергөөчүлөр же болбосо утверждать эткен прокурор оперативдик совещанияда каралат. А бирок жана сиз айткан жоопко тартылгандар жок андай фактылар. Маалым болгондой, сот системасын реформалоого өткөн жылы 1 миллиард 339 миллион сом жумшалса, быйылкы жылга 1 миллиард 622 миллион сом каралган. Фракция отурумунда акча каражаттары көбөйүп бөлүнгөнү менен оңду жылыштар байкалбай жаткандыгы сын менен айтылды. Ошентип талкуунун соңунда сот реформасынын ишке ашышы боюнча маселени тийиштүү жетекчилердин катышуусу менен жалпы жыйында кароо чечими кабыл алынды. Каныбек Темиров, Чыңгыз Айбашев, 7-канал, Бишкек өкүлчүлүгү.